Саламатсыздар бы, урматтуу телеверүүчүлөр. Мен азыр сиздерге илгерки улуттук тамак гүлазыктын жасалышын тууралуу айтып берем. Бул тамакты мен чоң энемден, тайнемден, энемден үйрөнгөм. Бул тамак негизинен сүрсүгөн этти, кара кесек этти кургатып, ондон арасына кургатып илгери. Ал кезде муздаткыч жок экен. Ошондо унга кургатылчу экен. Ошону жаргылчакка тартып, же болбосо майдалап, буну даярдалган түрү, муну кайнак сууга кошуп, бул даяр. Буга майга жорулган калама нанды майдалап салабыз. Бул тез даярдалчу азыктардын бири. Илгери атабабыбыз тоодо көчүп конуп жүргөн убакта ушул тамакты пайдаланышкан. Буга мындан тышкары сары май кошулат. Сары майды дагы мөөнгө малдын майына, малдын ичегисине кургатып алып, тузга кургатылып, мөөнгө ичегиге куюп сакташкан. Ушул мына бул даяр сүрсүгөн этибизди кайнаган сууга куюп, калама нан менен кошуп даярдайбыз. Андан тышкары буга сары май кошобуз. Ошондой эле туз кошулган, бул туздалган эт. Анча мынча сүт кошулат, же болбосо жасалган сүзмөдөн кошулат. Муну даярдап анан чабандар, малчылар малга кетерде ичип алган. Андан тышкары бала чакасына берип, бул абдан пайдалуу. Жаң төрөгөн келиндерге берген, бул бели беки жакшы тыңыйт келиндер. Мына бул гүл азыгыбыз даяр болду. Анан муну даярдап беребиз. Мына кайнатылган, бир аз кайнаган сууга даярдалды. Бул негизинен аз убакытта эле пышат. Мен өзүм ушу Кажы Сай шаарчасында жашап, жана тоо кен ишканасында иштеп келем. Убактым боло калган учурларда Кажы Сай маданият үйүндө Аксамай апалар уюштурулган, ошого катышып калам. Мындан тышкары улуттук тамактан тышкары кол өнөрчүлүк, алты кат курайм, гүл өстүрөм, ак оротко гүл өстүрүп ушуларды даярдайм. Балдарымды окутам, неберелеримди тарбиялайм. Мына гүл азыгыбыз даяр болду. Муну ичип көрсөк, мына абдан даамдуу кетип баратканда ыңгайлуу, тез убакыттын ичинде даярдала турган тамак. Мына нанбыз да бат эле эрип кетет. Этибиз даяр болду. Мына муну бере берсек болот. Чоңураак.